Туугандар, мына биякта канча дейин бир туугандарыбыз отурат. Мен кубанычтамын, кыргыздын жигиттери, эжелер Кыргызстанда күйгөнсүңөр, бирок жаштарга орун бергиле, бир туугандар. Менин күйгөнүм эле ошол, менин эмес. Беребиз. Көрдүңөр, кыргызып келатат, байке. Баардыгын мыйзамдаштырып алалы. Баары мыйзамдаш, бирок, байке, уруксат берсең, ассалам. Жакшы, менин бир эле каалоом, байкелерим, ошо мыйзамдаштырылып атканда, ошол мыйзамга жаштар абдан кошулсун, көпчүлүгүн жаштар ээлесин ордун. Эртеңден баштап кошобуз. Азыр бир гана маселе чечилип атат, мыйзамдаштыруу болду. Эртеңден Туура, байке, мыйзамдаш. Ошондо эме кылсаңар, кетпей тургула, эртең дагы көрөсүңөр. Азыр кызмат бөлүнгөн жок. Азыр кызмат бөлүнгөн жок, кызматтар жок. Атынан кирип, мынандай туура, негизги талапты коюп атасың, рахмат. Биз мыйзамды талаага чөөлдөп, азыр примерди дайындап беребиз, пример жаштардан коет, анан азырды чечесиңер. Бийлик, байкелер, бул бийликтин Кызмат бөлүнүп атат. Сокур эместирмин мен, ар бир министерство барып келатат. Бийлик күндө күчү бар, ошол байкелер отуруп тытышып атат. Мына ушул жерде отурганда байкелер тытышып атат, байке. Угуп турсаң, азыр мыйзамдаштырып алгандан кийин эч кимиси тытышпайт, баардыгы өз ордуна келет. Ал барып басып алган, аны муну алгандын баардыгы автоматтык түрдө бүгүнкү ичинде жок кетишет. Садыр байке, Садыр байке, уруксат берсеңиздер, ушул жерде агаларым отурасыңар, кыргыздын башын көтөрүп, талабын талашкан жигиттер отурасыңар, кандайдыр бир деңгээлде пендеке эмес, адашканыңар да отурасыңар ушул жердечи. Байкелер, эртең менин атым Тилек, фамилиям Жээнбеков, а жок, эч кандай тиешем жок. Кечээ учурда өзүм катышканмын. Мен жаштардын атынан ушул күндөн баштап аягына чейин мен турам деп өзүмдүн жоопкерчилигимди алып атам. Байкелер, эртең биз ойлогондой, жаштардагыдай болбосо, мен митинг кылам, урушам деген жокмун. Жок, азыр укпа. Болбосо, жаштар өз талабын кайра коет, бир туугандарым, болду. Ошону эске алыңыздар, бир туугандар. Садыр байке айтып атат, бул жерде байкелердин баары күбө болсун. Бул жерде Садыр байкеден бөлөк да сонун алтындай агалар турат. Мен баарыңыздарды сыйлайм ошондо. Тилек мырза, келиңиз, келиңиз, күбө отуруңуз, келиңиз. Мен да сизге мен жаштардын атынан келип атам. Тилек мырза, Тилек мырза, тарыхый момент болуп атат, сиз да катышыңыз болуп атат. Катышайын. Катышыңыз, келиңиз, катышыңыз. Жаштарга чыгып айтып бересиз, келиңиз, бияка отуруңуз. Тилек мырзага орун бериңер, жаштардын атынан келип. Жок, биякта депутаттар бар. Урматтуу катышуучулар, биякта ар бирибиз сөз сүйлөп, кулак чалбай эле коюп, процессти жүргүзө береличи. Урматтуу депутаттар, мына Тилек мырза да калат деген айтып кетти. Бул жерде депутаттар ушул талаага келтирүү боюнча азыр комиссия түзүлгөн, комиссиянын төрагасы Бакытбек Сагындык, сөз сизде. Рахмат, урматтуу депутаттар. Биринчиден, мына бюллетень, 70 бюллетень таратылды, 67 бюллетень бир добуш менен добушу берилди, үч бюллетень погашение. Ошондуктан биринчи протокол. 67 добуш берилди, 67. Макул, макул. Токтомдон. Макул, каршы жок, Экинчи маселеси бар. Урматтуу Кесмич, мен сизге туура көрсөтүп берем. Мына, урматтуу Масалман мамлекет өкүлдөрү, мына төраганын арызы, мындан мурунку Дастан Арысбековичтин арызы сизге. Саламатсыздарбы, урматтуу катышуучулар, урматтуу депутаттар! Абдан татаал убакыт болуп атат, абдан татаал, баарыбыздын жүрөгү ооруп аткан маал болуп атат. Ошондуктан бирок мамлекет, эл мындан ары дагы турмушту өткөрө бериш керек. Ошон үчүн бүгүн ишенип, баатыңыздар колдогонуңузга чоң рахмат. Мен баарын түшүнүп турам. Мен мына бул жерде келип айтып аткан жаштарга да айтып коеюн деп атам. Мага да абдан азыр оор момент болот баарын аткарыш үчүн. Мен кийинки боло турган шайлоолордун бирөөнө да катышпайм. Мен өзүмдүн ушул Атуулдук депутаттык парызымды эле аткарып эле, анан кийин мамлекетти конституциялык норманын жолуна түшүрүп койгонго эле баягы күчүбүздү жумшайбыз деген ой. Сөздү бөлбөгүлөчү. Рахмат. Экинчи. Экинчи маселе. Экинчи суроого өтөлү. Экинчи суроо мынакей, менде Кыргыз Республикасынын премьер министринин арызы бар. Мени өз каалоом менен Кыргыз Республикасынын премьер министр кызматынан бошотууну суранам. Боронов. Демек, биз аткаруу бийлиги жок, бүгүн мамлекетте көп нерсени чече албайбыз, баарыңыздар билесиздер. Ошондуктан биз премьер министрдин кандидатурасын коалиция менен чечип көрсөтүшүбүз керек. Мына бул жерде коалициядан биз санадык, баардыгы болуп коалиция өзү общий санын келгенде 50%тен ашык коалициянын мүчөлөрү бар экен. Мынау жанагы шайлоо бергенде канча? 67. Жок, коалициянын, анткени эки фракция коалицияга кирген эмес, төрт фракция коалицияга кирген. Тилек, подожди, а. Түшүнүп атам, байке. Азыр мына талпай келип кетсем, сөзүңө до конца чыкпай. Сен ошо мешать этпесең, Сен чыгып успокой тогда. Сен чыгып успокой. Мынакей, коалициянын баары ушул жерде катышып отурат, сүйлөштүк. Жапаров Садыр Нуркожоевичтин кандидатурасын премьер министрликке көрсөтүп атышат. Ким бул кандидатурага суроосу болсо, пожалуйста, бериңиз. Суроо жок, суроо жок, суроо жок. Каалоо тилек жокпу? Андай болсо, бул кишинин кандидатурасын ким колдойт, за, ким макулдойт? Калыс, каршы. Каршы. Каршы жок. Жок. Анда, урматтуу Садыр Нуркожоевич, биринчиден сизди бүгүнкү соттун чечими менен, акталышыңыз менен куттуктайлы. Анда абдан колдоп, таза, мамлекет үчүн, эң негизгиси, эч бир нерсеге аралашпай, элдин кызыкчылыгы үчүн иштеп кетиңиз. Анда Немеден Садыр. Жогорку Кеңештин депутаттарынын көчмө жыйынынын жыйынтыгында Мыктыбек Абдылдаев Жогорку Кеңештин спикери болуп шайланды. Ал эми Садыр Жапаров өкмөт башчысы болуп дайындалды. Түз эфирде таратыңыздар. Түз эфирде таратыңыздар, азыр провокация болбосун деп атат. Эмне болуп атат? Эмне болуп атат? Бияка атсаңар, бияктан эле чарбайлы. Бошотко кеттик. Ачыңыз азыр. Ачыңыз. Поддержка өткөзөт.